Ассалам алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Жыйынтыктоочу видеобузга кезек келди. Азыр бул видеодо сиздер оор жүк ташуучу унаалар, Mercedes Benz Sprinter, Hyundai Porterлерди, Daewoo Лаболорду көрөсүздөр. КамАЗдар да турат экен бул жерде. Ушуларды тартканга аракет жасаймын. Могул жерде Mercedes Benz Вариодон баштайлы, дубль кабина, Россия транзит номеринде, будка, 2000-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 4,2, 11 000 доллар. Дагы бир Mercedes Benz маркасына караштуу будка, 817-модель. Бул да Россия транзит номеринде, 1996, Атего мотор деп жазып койгон, 13 000 доллар. Дөңгөлөктөрү алтоо тең, протекторлору жакшы абалда. Ford Transit, 1992, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 160 000 сом. Жүк ташуучу кылып жасап алган экен. Дагы бир Ford, бул бортовой, кош дөңгөлөктүү, 1995, 450 000 сом. Болупту. КамАЗ самосвал, 1990, а жок, баасы, жылын көрбөппүз, жылы жазылбай турат, мага көрүнбөй атат. Баасын канча деп атасыңар? 400 000бе? Ушул самосвал 400 000 сом. Так, Портер, нарашка жок, көрүнбөйт, 2003, 650 000 сом деп жазылып турат. Мындай тар жерден өтүп атабыз. Эми аралаш болуп атат, көрүп атасыздар. Портер, оор жүк ташуучу унаалар, лаболор деле, ошондуктан туура түшүнүү менен кабыл алыңыздар. Ар түрдүү тартабыз. Дамас канча болуп атат экен? 120. Үчүнчү катар жок экен, а? Жылы канча? 1996. Үчүнчү катар өзү кошуп бересиңер, эгер неме болсо, сатылды. Аларман бар болсо. 120 000 сом деп атат. Телефон номериңер канча? 550 55 29 90. Машина Кейжи каналы. Калган дамастарды көрсөтөйүн десем, монукунда силерденби? 1999-жылы чыгарылган. Бул жүк ташуучу кылып коесуз, а? Бирок отургучтарын бересизби, эгер барбы сизде? Отургучтары жок экен. Ушундай турушунда эле экен да, кыскасы. Баасын канча дедиңиз? 180 000. 180 000 сом. Телефон номериңизди айтыңыз. Так, 0551. 0551. 73 73 30. 73 73 30. Дагы бир Дамас. Дамас катары менен турганы жакшы бир жагынан. Жылы канча болуп атат Дамастын? Билбейсиң, баасы канча болду анда? Баасын деле жөн эле отурам дейт. Калганы ушул. Маалыматка Машина Кейжи каналы. Жок, мен кагаз сатпайм. Мен кагаз сатканга алмаштырып алган окшойт. Портер 1, Россия транзит номеринде, будка. Так. Салам алейкум. Жылы канча болду эми машинанын? 2006. Холодильник жок, а? Баасы канча болду? 350 000. Телефон номери канча? 0501. 0501. 145. 145. 305. 305. Ушул Портерге. Кылсаңар, ушул айтылган номерге чалыңыздар. Так, монун баасы жазылбаса да көрсөтөм, бирок жазылып тур, жакшы. Mercedes Benz Sprinter Дельфин грузопассажир 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, 10,5 миң доллар. 311-модель экен. Портер 1 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, 600 000 сом, нарашка бар. Так, могу тракторду көрсөтөйүн десем, ээси да жанында көрүнбөйт, маалымат кагазы да жок. Бирок ушундай трактор бар деп эске салып кое бериңиздер. Портер 1ге кайрылалы. 2003, кыймылдаткыч көлөмү 2,6, 650 000 сом. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Так, пробегин жакындатып эле көрсөтөйүн. 287 444 километр. Машина Кейдж каналы. Так, Зил бычок турат экен мына жерде. 2005, 300 000 сом. Бортовой, а? Бортовой. Жүгөрүн аябай активдүү ташыганбы же жаңгак жүгөрүлөр ташыган экенсиңер да? Жакшы. Портер 1. Нарашка көрүнбөйт, бирок ошо нарашка коюлган улай катырыла турган тешикчелери бар экен. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001, 550 000 сом. Ушунун жанында Портер 2, нарашка, каркасыны мындай тент дагы коюп коюптур. 2006, 750 000 сом. Интеркулер дедик. Kia Bongo 3. 2014, объему 2,5, 700 000 сом. Азыр кичине өзгөчөлүгүн да көрсөтүп коеюн. Могу жерде пневмо көтөргүчү бар экен. Могу борт, арканкы борту менен жүк жүктөгөнгө ыңгайлуу. Бул сапог 208-модель болуш керек. Жүк ташуучу кылып койгон. 1990, 180 000 сом. Телефон номериңер жазылып турго? Барбы? Канча? 558 88 92 18, а? Дөңгөлөктөр кышкы, төртөө тең протекторлору жакшы болду. Машина кейжи. Так, могу жерде Портер 1, нарашка бар. Баасы мындай жакшы жазылып турат да. Азыр ага чейин көрсөтөйүн кичине сиздерге интрига кылып. Чейин көрүп алыңыздар Портерди. Протекторлары деле жакшы эле абалда, мындай 60% бар эң кеминде. 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 350 000 сом. Бул айтылыш гана баасы. Портер кимден болуп атат экен? Портер баасы жакшы жазыпсың, аябай мындай жагымдуу, реальный. Анан кийин дагы да сурап кое берели. Эми бизде канчалык арзан берсе, ошончолук жакшы дейт го. Колго тиер баасы канча болуп калат? 340. 340. 10 000 эле түшөсүңбү? 10 000 түшөт. Мынакей, 340 деле жакшы. Мотор, коробкалар кандай? Жакшы. Жакшыбы? Иштетип эле жүргөнсүң, а? Келди, жакында эле келди, бирок. Жакында эле келди. Кош дөңгөлөктүү айтмакчы болду. 340 миңге берип берем деди. Мына Портерди. Так, Кыргызстандын номеринде коюлган. Могу жерде Гигантты көрсөтөйүн, 809-моделде. Так, баасы жазылды. Силерден эмеспи Гигант? Мына, көрсөтүп койдум мен. Кимге кызык болсо, өзүңүздөр да телефон чалып аласыздар деп ойлойм. Портер канча деп атасыздар? Силерденби? 380. Россия темир номеринде, бортовой, кош дөңгөлөктүү эмес. Жылы канча? 2007. 2007. Байланыш номериңизди айтып коюңуз, биздин каналыбыздан кардар чыгып калышы мүмкүн. 71. 770. 62. 62. 88. 88. 65. 65. Машина Kg каналынан көрө бересиз машинаңызды. Так, могу жерде дагы бир Портер бир турат, нарашка бар, 1998, 450 000 сом, 450 000 сом деп турат. Машина дыйкан элесизби же алып сатып турасыздарбы? Алып сатып турасыздар, а же дыйканбы? Дыйкан экен. Неме, так, колго тиер баасын айтып кое бериңиз, биздин каналдан кардар чыгып калышы мүмкүн. А сиздер жөн эле отурасыздарбы? А сиздер алып атасыз. Канчага сурайын деп атасыздар анда? Ушул мага кызык болуп атат. Баягы машина. А, алмашыппы? Сиздер канча кошуп берейин дедиңиздер? Матиз жылы канча? 2002, Кореябы? Үстүнө канча кошуп берейин деп атасыз? 180. 180 000 кошуп берейин деп атасыз, а дагы? Жакшы. Болуптур. Ошол Матиз 2, Корея, 2002ге 180 000 кошуп берели деп сүйлөшөлү деп турган турат экен бул агаларыбыз. Мерседес Бенц бортовой, 817 болуш керек, ой, 814 модель экен. Жылы жазылган эмес, мынакей баасы жазылып турат, эң керектүүсү 650 000 сом. Россия, Валдай, орус унаасы. Мына байкаганыңыздардай, капталга төгөт экен. Баасын жазып койду экен эле. Жакшы азамат, ээси өзү жок, бирок мына маалымат кагазында жазылып турат. 800 000 сом баасы. 2006 жылы чыгарылган, дизель, кыймылдаткычтын көлөмү ошо 4,7. Ээсинин байланыш номери 773 21 46 47. Мо Варионду да көрсөтүп коелу. Бортовой. Абалы жакшы. Жакшы эле көрүнөт. Жыгач мынандай борт жана кошумча дагы көтөрүптүр. Бортундагы жыгач менен. 1997, 4,2, кыймылдаткычтын көлөмү, 814 модельде. Ушуну менен болду. Жок, мен силерди сатылган окшойт деп ойлоп атпаймынбы? Сатабыз деп анда турушуңар керек. Мага чай. Канча жылы? 96. 1996. Кеми бар. 420 000 кеми бар. Нормальный түшүп берем дейт го бул брат. Нормальный канча болуп калат эми? Сурай берет ала турган клиенттер. 350гө бүтүп калабы? Жок. Бүтпөйбү? Мейли. Кайсы? А, мынабы? А, мейли, Спринтер да тартып коелу. 750 миңби? А, 700 000 дейт. Канча? 300 канчанчы модель? А, жок, бул 413 окшойт, а? Кош дөңгөлөктүү. 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 2,7. Привозной мотор басылган деп атат. 700 000 сом. Жакшы. Бүгүн жыйынтыктайбыз эми. Бүгүнкү тартылган видеолорубуздун баардыгын көрүңүздөр. Кызыктуу маалыматтар болду. Ар бир видеодо дайыма ошо сиздерге аракет жасайбыз. Мындай жакшы, кызыктуу, сапаттуу кылып тартканы, маанилүү кылып. Сиздер да биздин ушундай мээнеттерибизди баалап, дайыма үзбөстөн акырына чейин көрүп, жана эң акырында көрүп бүткөнүңүздөрдөн кийин деле могу лайкты басып койсоңуздар болот. Жана өз ой сунуш пикириңиздерди комментарийге калтырып жазыңыздар. Жалал Абад шаарындагы видеобузду аяктайбыз. Аба ырайы бүгүн жагымдуу, сонун болду. Жаан чачын жок, суук эмес, жылуу эле. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, чын ден соолук, эмдиги чыгарылыштарга чейин сак саламатта болуңуздар.